Ак көңүлү аска тоолор, талаалар, элибиздин жаны менен барабар. Сансыз кыргыз Ала Тоосун мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар деп, могу площадьта туруп, ушундай митингдер болуп, талкуу болуп, төңкөрүш болуп, Кыргызстан бүгүн өтө мыкты мамлекетке айланганы турат. Керек болсо, мыйзамдар катуу иштегендиктен байланыштуу преступниктер, уважаемый вору в законе дегендер калбагандыктан себепкер, могу жерде, площадьта көп столболор болчу, ошолорду алып камап салыптыр. Өзгөрүштөрдүн эң мыктысы, эң жакшысы ушу болду деген. Ассаламу алейкум, Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, подписаться болуп, лайктан басып коюңуздар. Атайын Гроздон келип тартып атам видео силерге. Гроз деген бул Аламүдөн ылдый бир аз алысыраак болуп калат площадько. Ошондуктан убактыңыздар болсо, силер көрүп жатасыздар, Москваданбы же болбосо кайсыдыр бир Оштонбу, каяктан болсо да көрүп жатсаңыздар, лайктан басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Ала Тообуз өркүндөй берсин, өсө берсин, албетте, тамаша. Баарыңыздардын ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Микрофондун жоктугуна байланыштуу бир аз некачественный болуп калып атат, бирок туура түшүнөсүздөр деген үмүттөмүн.